Доктор, бир давление боюнча лайфхак айта кетиңизчи. Үй шартында, эгер сиздин давление ңиз көтөрүлүп кетсе, үй шартында эң табигый жолунун бирөөсү мына, мисалы, лимонду аласыз, муну, бир лимонду сыгасыз. Мына, караңыз, буга албетте көк чайды кошосуз. Эң сонун давление ны түшүрө турган ушул раствор, ушул суюктук болуп саналат. Эч сарсанаа болбоңуз. Албетте, давление ңиздин көтөрүлүп кетиши бул кыжаалачылыктан. Сарсанаа болбостон мына ушул суюктукту иче бериңиз, давление ңиз түшөт.